Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан демгиленген жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууга киргизилет. Баяндамачы Чыңгыз Эсенкул уулу Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясатынын министри, жаштар саясат министринин орунбасары. Чакырылгандар: Сыдыков Орозбек Кадырбекович, Кыргыз Республикасынын юстиция министринин орунбасары. Кожомуратов Самирбек Куанычевич, Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү министринин орунбасары. Баяндамачы барбы? Урматтуу чакырылгандар, маселе бүткөндөр силер кете берсеңер болот. Урматтуу депутаттар, кайрадан кирип оруңарды алсаңар, сөз баяндамачыда. Урматтуу Данияр Абибекович, урматтуу комитет мүчөлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн сиздердин назарыңыздарга Кыргыз Республикасынын жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамынын долбоорун сунуштап жатабыз. Дүйнөдөгү геосаясий кырдаал, маалыматтык коопсуздукту калыптандырууда жана ишенимдүү маалыматты жайылтууда жалпыга маалымдоо каражаттарынын негизги маанисин көрсөттү. Маалымат мейкиндигинин чоң көлөмдөгү маалыматтар менен каныккандыгы жана жаңы медиа деп аталган жаңы жалпыга маалымдоо каражаттарынын пайда болушу, бул интернет ресурстары, вебсайттар, тармактык басылмалар жана башкалар акырында такталган маалымат менен жалгандын ортосундагы айырмалоо кыйын болгон кырдаалды жаратууда. Буларга биз адаштырууга алып келүүгө багытталган билдирүү, атайылып жалган айтуу, туура эмес маалыматты камтыган жаңылыктар деп айта алабыз. Аларды жайылтууда жаңы жалпыга маалымдоо каражаттарынын субъекттери олуттуу роль ойнойт. Акыркы жылдарда дүйнөдө болуп жаткан окуялар Кыргыз Республикасынын маалыматтык эгемендүүлүгүн чыңдоо зарылдыгын ачык көрсөтүүдө. Бул процессте алдыңкы ролду глобалдык медиа мейкиндикте күчтүү улуттук маалымат мейкиндигин түзгөн атаандаштыкка жөндөмдүү жана эркин жалпыга маалымдоо каражаттары ойношу керек. Мында дал ушул жалпыга маалымдоо каражаттары өзүнүн классикалык түшүнүгүндө коомдун бүтүндөй маалыматтык чөйрөсүнүн негизги көрсөтүүчүсү болууга, мамлекетке жана жарандарга дүйнөнүн адекваттуу жана толук картинасын түзүүгө жардам берүүгө, ошондой эле коом ичинде ачык диалог үчүн аянтча болууга тийиш. Анткени жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишинин негизги принциптери баарынан мурда бул аныктуулук жана объективдүүлүк болушу керек. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети тарабынан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамынын жаңы долбоору демилгеленген. Мында 1992 жылдын 2 июлунда кабыл алынган жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы бүгүнкү күнү эскиргенин белгилейбиз. Азыркы замандын чакырыктарына ылайык келбейт жана жалпыга маалымдоо чөйрөсүндөгү коомдук мамилелердин азыркы талаптарын толук өлчөмдө канааттандырбайт. Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө колдонуудагы мыйзамдын укуктук ресурсу түгөнүп, азыркы коомдун реалдуу турмушуна ылайык эмес. Ошондуктан жаңы мыйзамды кабыл алуу зарылдыгы ачык көрүнүп турат. Сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун максаты Кыргыз Республикасынын Конституциясы тарабынан белгиленген жана кепилденген ар бир адамдын өз пикирин эркин билдирүүгө, сөз жана басма сөз эркиндигине болгон укугун ишке ашыруу, маалыматтык коопсуздукту камсыз кылуу, маалыматты алуу жана жайылтуу, көз карандысыз, жооптуу жана атаандаштыкка жөндөмдүү жалпыга маалымдоо каражаттарын түзүүгө өлгө боло турган жалпыга маалымдоо чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүү болуп саналат. Долбоорго кирген жаңы ченемдер вебсайттарды ыйгарым укуктуу мамлекеттик органда жалпыга маалымдоо каражаттары катары милдеттүү түрдө каттоону жана кайра каттоону киргизүү, жалпыга маалымдоо каражаттарын каттоо, андан баш тартуу, ишин токтотуу туруу жана токтотуу боюнча мамлекеттик органдарга ыйгарым укуктарды берүү, сөз эркиндигин кыянаттык менен пайдаланган иш аракеттерди аныктоо, журналисттер үчүн мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында аккредитацияны киргизүү, жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишине чет өлкөлүк катышууну жөнгө салуу, жалпыга маалымдоо каражаттарынын төгүндөөнү жөнгө салуу. Долбоорго кирген жаңы терминдер, булар жалпыга маалымдоо каражатынын тармактык каражаты, это сетевое средство массовой информации, вебсайт, маалыматтык агенттик, интернет тармагы. Мыйзам долбоору 10 главадан 55 беринеден турат. Урматтуу Данияр Абибекович, урматтуу депутаттар, биринчи окууга сунушталып жаткан бул мыйзам долбоорун колдоп берип коюңуздарды өтүнөбүз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Маалыматты уктуңуздар, эми суроо жоопко өтсөк, сөз суроо берүү үчүн депутат Бекешев Дастан Далыбаевичке берилет.
Я, конечно, думаю, что сейчас примется этот закон или не примется, у кабинета министров, у государства нашего есть инструменты, закон, незаконный, как можно журналистов закрыть, наказать, запретить что-либо освещать. Но вот этот закон, законопроект мне чем не нравится. Тут очень много моментов. Я просто сразу по пунктам пройду. Вы предлагаете регистрировать интернет-сайты. Я так понимаю, это все в KG-зоне, да? Потому что в зоне com.ru или другие там вы не сможете регулировать. Так вот, все сайты даже, будь это кафе будет, это будет по продаже машин, это будет какое-то рекламное объявление, все сайты в зоне KG надо будет регистрировать еще в Министерстве цифрового развития. Достаточно добавить, нет, это не так. Согласно статье 9 проекта закона Кыргызской Республики о средствах массовой информации, к средствам массовой информации относятся периодические печатные издания, телерадиовещания, веб-сайты в телекоммуникационной сети, интернет и иные электронные средства массовой информации, а также зарегистрированное как средство массовой информации информационное агентство, деятельность которого направлена на сбор, обработку и распространение сообщений и материалов информационного характера. Ну вот тут смотрите, веб-сайты. И вы говорите. Вот я к этому слову просто прицепился, поэтому я прочитал, что получается любой сайт практически надо регистрировать. Нет, в первый раз, когда мы вносили в комитет по международным делам, действительно, я там неправильно озвучил, и коллеги наши неправильно поняли, на самом деле к всем веб-сайтам это не относится. Это только средства массовой информации. Да, средства массовой информации, которые именно распространяют информацию. Хорошо. Тогда вот зачем вы даете большие полномочия органам прокуратуры выносить? Дважды там предписание-то вынесли, и все, и на этом можно распрощаться со средствами массовой информации. Должны же быть какие-то критерии. Он должен что-то нарушить. Должен, ну, что, какую-то такую, да, большую ошибку совершить, что ему должно быть, ну, выкатывается вот это предписание. Ну, здесь зависит от деятельности редакции. Если они будут законопослушно вести свою работу и деятельность, соответственно, никаких предписаний им не будет. Не, ну это так легко сказать. Вы же знаете же у нас это... Вот, некоторые СМИ обвиняют же, что они там психологию там людей чуть ли не меняют. Я тогда другой еще вопрос задам. Почему мы запрещаем иностранным лицам регистрировать средства массовой информации? Ну, ведь это же бессмысленно в интернет-пространстве. Я просто не про то, что вот я там категорически против этой нормы. Я просто считаю, что он абсолютно нецелесообразный, бессмысленный. Ну, вот в Ютубе там зарегистрирует там какой-нибудь блогер свой канал, как вы этому помешаете? Телеграм-канал откроет, много же средств, на самом деле, распространения информации. Для чего это делать? Дастан Далбаевич, с учетом последних всех событий, которые у нас происходят в стране, именно по свободе слова, по деятельности журналистов-блогеров, мы уже к этому приходим о том, что вот на днях уже в Министерство культуры откроется центр исследования, ну, если так назовем, центр мониторинга. И она будет как раз вести ту работу, как раз работу именно в социальных сетях, потому что там у нас есть договоренности с корпорацией Meta, с TikTok и другими крупными информационными агентствами, технологиями, которые дают такую продукцию. И вот с ними будем вести работу. Ну вот все-таки закон, он очень... Ну вы же читали, да, все, вот, всю критику по этому закону, законопроекту. Уважаемый Дастан Далбаевич, мы прочитали и ознакомились со всей критикой и недовольством нашего медиарынка. Они давали рекомендации, мы некоторые рекомендации не учли, но некоторые учли. Их основное требование, они говорят, чтобы обязательной регистрации веб-сайтов не было. Мы говорим, нет, это надо. Почему? Потому что по истечению времени, в связи с обстоятельствами, с информацией. Не, а вы же можете, вот когда вот он регистрируется как СМИ, в свидетельстве просто он указывает, что сайт такой-то и все. Но зачем дважды проходить регистрацию? Ты идешь в Минюст, там регистрируешься, потом еще идешь в Минцифры, там регистрируешься. Вот для чего излишние требования? Министерство юстиции, они веб-сайты не регистрируют. Почему? По цифровым вопросам у нас отвечает Министерство цифрового развития. А что Минцифры, что может сделать? Ну, вот, они же контент тоже не отслеживают. Нет, они регистрируют именно веб-сайт. Смысл? Если он регистрируется, вот сам сайт регистрируется, вот в Азия.Инфо, ты идешь, покупаешь этот домен. Просто для чего? Вот я не могу понять. У Азия.Инфо наши граждане берут хостинг, этот кэдж-домен берут. Они. Да.
Соответственно, Министерство цифрового развития, они сами уже отработают с операторами связями, со всеми интернет-провайдерами, и вот они уже будут вести определенную работу по этому направлению. Не знаю, я все равно считаю, что это неправильно. Ладно. Рахмат. Кейінгі сөз сұрау беру үшін депутат Сурбалдиева Эльвира Джалабековна беріледі. Рахмат, Урмат Учингас Мырза. Это, наверное, скорее не вопросы. Вот смотрите, специализированный отдел для работы с соцсетями создан где? При какой службе? Это в ГКМБ, наверное. ГКМБ, да? Да. Ну, это что было озвучено, это, да? Это нас не касается, да. Нет, а сейчас высылались... Мы планируем, без жақын қарада ұшыл, бізде мониторинг бор-боры деп бұйыса түзелікті тұрауыз. Нечін дегенде, бұға чейін айтылып кеткендей, сіздер дағы ұшы кеспештеріңіз тағы масылы көтірген, бұға чейін жена тик-токту бойынша чара көрі, дағы башқа ұшындай тура емес контенттерді жайылтып, баяғы Қырғызстандың жақшы балдарына, өспірім балдарға дұнда жаман терс тасын тигізатады деп дегендіктен ұлан, біз тик-токтың өкілдерімен сөйлешкенбіз. Азыр мына бұл жерде Замир Қуанышбек іште отырады. Қуанышбек санариптік өнектіру министрлігі алардағы өз бағытыменен сөйлешкен. Анан біз ошол эле корпорация Мета же болбосо Инстаграм ошолорменен сөйлөшкөндө алар айткан урматтуу кесиптештер, эгерде өнөктөш катары иштей турган болсок, сиздер сөзсүз түрдө ушул боюнча иш алып барган, контент боюнча иш алып барган бир мекеме болуш керек дегендиктен биз ушул министрлик кабинетинин чечими менен биз ушул жакын арада центр мониторинга түзөтөбүз. Ошол контент менен иш алып барат социалдык тармактарда. Ошондо интернетте балдардын психологиясын бузган деп эмне жөнүндө сөз болот? Бузган дегенде жанагындай туура эмес жанагындай көрүнүштөр болот байбы? Ошолорду баягы бөгөттөө боюнча. Мисалы агрессияны козгогон дегенде бул борьба называется UFC? UFC. А вот в вашем понимании это провоцирует агрессию? Да, я думаю, да. Их тоже запретим? Сейчас департамент спорта, который вот у нас, вот они тоже по этому вопросу работают как раз. К нам поступали обращения. То есть UFC можем запретить, а на TikTok-то мы сможем контролировать инвестиционные СПИ? Жок, TikTok-ту контролировать этот биз TikTok менен, алар менен биз өнүктөш катары биргеликте иш алып барууну көздөп жатабыз. Учурда бир эки мисалы ушундай көрүнүштөр болду, бир туура эмес контент чыккандыктан биз ошо TikTok-тун өкүлдөрүнө кайрылдык. Алар Астана шаарында отурат экен. Алар ошо биздин өтүнүчтү ошол аккаунттагы маалыматты өчүрүштү. Сиз мындай мен ойлойм, билимдүү жаш кадрлардын бирисиз да, эми улуураак адамдарга алар үчүн мисалы соц тармактар мындай кичине башкача мындай көз карашта болушат да. Кээ бир нерселерди соц тармак кандай иштейт, может быть, мындай башкача кабыл алышабы деп мен ойлоп калып атам. Мисалы онлайн казинону токтото албай жатасыңар, анан ошо менен өкмөт иштесе мен түшүнөт элем да. Бирок аны көзөмөлгө албайсыңар. Азыр деле айтылып атат, мына ошондон көбүрөөк адамдар жабыркап атат да мисалы. Андан тышкары бир эле мисал. Кечээ 2-3 күн болуп калды, Орус Федерациясында Екатеринбургда биздин мигранттарды тизелеп гуськом, да, полиция заставили деп жазылып атат да. Бул жаңылык, мисалы, спутникте чыккан жок. Бул жаңылык деген мамлекеттик кабарда чыккан жок. Бул жаңылык эркин соц тармактардын чыгып, ошондон кыргыз эли ошол жакта болуп жаткан окуялар жөнүндө билип калды да. Анан сөз эркиндиги дегенде негедир биздики бир бурчтан экинчи бурчка анын эң баштык деп айтып атабыз деп айтылып жатат да. Бирок сөз эркиндигин ушундай учурларда маалымат деген мамлекеттик СМИдин массалык маалымат каражаттарынан чыкпайт. Биздин стратегиялык партнердун каржыланган массалык маалымат каражаттарынан чыкпайт. Бирок деген эркин массалык маалымат каражаттарынан ушул жаңылыкты биз билип калып анан МИД реакция кылды да. Мындай мисалдарга да көңүл буруш керек. Анан бүт чектейм дегенде чектөөнүн аягы деген баары бир деген бул кыска мөөнөт болуп калат. Анан чет өлкөдөн келген биздин эки паспорт кармаган кыргыздар болобу же чет өлкөлүктөргө биз регистрация уруксат бербейбиз. А бирок мамлекеттин ичинде регистрация болгондордун баарын катуу көзөмөлгө алабыз. Жаккандар, жакпагандар критиканын критерийлери кандай болот, кайсы сөз критерий болот дегенди сиз тактай элексиздер да. Анан ошонун баары такталып оондон да келип атат.
Башка жерлерден да отзывтар келип атат. Өз биздин эле институт омбудсмен айтып атат да, пожалуйста, ушуну жакшылап бир иштеп чыккылачы, бунун деген туура эмес болуп атат деп айтылып атат да. Мисалы мага деле, мына жаңы эле бүгүн эртең менен ломбардтар жөнүндө талкуулап жатсак, ошол эле бир массалык маалымат каражаттарында заголовокту башкача чыгарышты. Ооба, мага жаккан жок. Жаккан жок да? Эми туура эмес кылып атат деп. Бирок чуркап барып туруп анан аны мен уруша тургандай эми менде позициям да жок да. Бул сөз эркиндиги деген сөз да. Сөз түрдө өкмөттөгүлөргө же бийликтегилерге бизге бизди мактап туруш керек эмес да. Бунун аягы ошондойго алып келип атат да, чектелгендечи регистрация. То есть вы можете переборщить. И тогда мы не Северной Кореей станем. Бизге маалымат келбей калса, сыртта биздин 1 миллион эмес, уже 2 миллион жаранырбыз. Эмне болуп атат? Андай маалымат ичке кирбей калат. Анын деген көп нерселердин мындай чектөөнүн аягы диктатура деген сөз болуп калат да. А мы в международных рейтингах у нас внутри какие-то хорошие вещи происходят же. Ошол нерселерди деле астыга чыгарыш керекпиз деп. Мен ойлойм, сиз жаш өкмөт мүчөсү катары, өкүлү катары, орун басары катары ушуну жетекчилериңизге жеткирип бериңиздер. Мүмкүн алар деген кээ бир нерселерди жакшылап жеткире албай атабы. Мындай профессиональный журналисттин определениясын бергенде да ошол кандай болот дегенди түшүнүп бериңиздерчи. Буну дагы алар журналист, журналист эмес деген мындай трибунадан айткан сөздөрдө мындай башкача болуп атат да. Азыр бул маселе элге жакпаган маселе эмес, массалык маалымат каражаттары менен бүт саясатчылар иштейт. Муну карап коюңуз азыр. Биякта жарты депутаттардын баары чыгып кетип калды. Анткени деген эч ким эси жаман көрүнгүсү келбейт. Массалык маалымат каражаттары менен биз иштейбиз күнүмдүк турмушта. Биздин ишибизди чагылдырат. Эртең мен каршы болсом, мен да тиги мына бир коллегисине окшоп соц тармакты чыгарат деп, буну талкуудан кээ бир коллегаларыбыз катышпайт. Бирок биз бардыгыбыз түшүнүп атабыз. Мен бул сизге эмес, мен ойлойм, бул маселе сизде эмес. Мен жалпысынан бул мыйзам боюнча айтып кетет элем, урматтуу коллегалар. Ооба, аныктамаларды киргизиш керек. Бирок мыйзамдарды жазганда мындай бүт жанакы госрегулирование бизнесте деле мына жеке ишканаларда госрегулирование киргизебиз деп атасыз деп жатышат. Антимонопольный служба менен толугу баалар чүрөбүз деп аягында баалар кандай болуп кетип атат, аны көрүп жатпайсызбы? Мындай кичине мындай эркиндиктимди чектейм деп аша чап кеткендин аягы тоже долгосрочной перспективе. Это отразится на наших международных рейтингах. Ошону вы же мындай жеткирип бере аласыздар да. Аягында деген эмне болот? Кредиттерди алганда гендер маселеси кантип каралып атат? Кредиттерди алганда эң биринчи сөз эркиндиги кандай болуп атат деген критерийлер. Кредиттерди алып атканда деген Кыргызстандын ичинде позиция кандай болуп атат? Анан соразмерность наказания деген бар. Мына 11 журналист камалып атат. Бюджеттен 800 миллион урдап алыптыр. Бишкектин 50 көчөсүн мына ремонтсуз калтырган жарандар жүрүшөт. Дагы айтылып кетейин, мен бирөөнү камалсын дегенде эмесмин. Мен деген соразмерность. Ошол канчалык мамлекеттин кызматынын аркасы менен байып канча урдаган адамдар жөн эле качып кетпесин да жеңил кутулуп. Ошондой маселе болот. Бул мыйзамдын эмеси эл аралык деңгээлде кесепеттери абдан чоң болуп атат да. Абдан чоң болуп атат, талкуу болуп атат. Баары бизге чалып атат, депутаттарга чалып атат. Анан депутаттардын арасында да бизде бөлүнөбүз да. Бирөөлөр сөз берип коюп атат, бирөөлөр деген туура эмес деп мындай сөзүнө кошулуп атышат. Бирок акырында деген 2020 жылы мисалы деген жазында ошол немелер боюнча ковид боюнча изучуу башталганда ошондо УКМКнын кызматкерлери, жетекчиси, орун басарлары телевизордон чыгартып кечирим сурап турган болчу да. Тигини сүйлөгүлө, мыни сүйлөгүлө деп. Жарым жылдан кийин эмне болуп кетти? Канчалык мындай крышканы басып эткен сайын ошонун чолук деген последствиялары чоң болот. Мен сурам кетет элем. Көп нерселерди маалымат мындай жашырам деген сайын, көзөмөлдөйм деген сайын аягында деген эми кыргыздарда баш кесмей бар, тил кесмей жок. Аягында деген дудук кылып отуруп коем дегендин бул саясаттын аягы деген баары бир жакшылык алып барбайт. Поэтому пока это не поздно. Мне кажется, все-таки нужно, чтобы именно вы, молодые руководители, не доходили, доносилися. Мүмкүн бизнес сөз үстү башкача кабыл алып атышабы. Сиздер ичинен системанын ичинде иштегендиктен кийин, гос структуранын ичинде болгондуктан кийин мамлекеттик кызматтагы биздин мындай ишенимдүү, перспективдүү жаш министрлерге, орун басарларга мен кайрылат элем да. Ушундай нерселерди сиздер жеткириш керексиздер. Потом вы же знаете, как можно избегать блокирования. VPN его никто не отменял. Даже суперсовременная
средства эти защиты, они не смогут блокировать определенные сайты. Каждый раз будет новый открываться, и вы будете просто играть в догонялки. Я не знаю, может, за этим кто-то хочет заработать, нанять дополнительные средства с бюджета попросить. Может быть, цель в этом, например, иногда очень толя кола там, да, но Министерство культуры, мне кажется, столько дел. Тот же театр кукол, в который я хожу, те же ведомства, с которыми надо разбираться, да, и вы просто физически не справитесь. Столько айтишников у вас не хватит, все это ходить, с ними разбираться, по судам ходить, разбираться с каждым блогером, да. Мен кечирим сурайм, уақытты алып койду. Кыска төрүңүз. Просто мен, урматтуу коллегалар, эми аныктамалар берилиш керек. Бирок жанакындай деген чектетип, токтотуп, анан кысымга алдыргандын кесепети абдан оор болот. Биздин жеке жарандардан да тышкары эл аралык деңгээлде биздин репутациябызга сөз тиет деп мен ойлойм да. Рахмат. Рахмат. Сөз депутат Үмөнбаев Акылбек Толубаевичке. Эми Данияр Эрмекчи, урматтуу депутаттар, мына бүгүн ушул мыйзам келип атат, 92 жылы кабыл алынган экен. Эми бул мыйзам чынында жаңырыш керек да. Дагы көп толуктоолорду киргизиш керек экен. Ошол блогерлер бар, баягы айылда батыр болуп жүргөндөр дүйнө жүзүнө таанынып, мамлекетибиздин бардыгына таанынып атат да. Ошондуктан мына бүгүн жоопкерчиликтүү ошол министрибиз келбептир, омбудсмендин башчысын чакырып атсыздар. Алар дагы өздөрүнүн сөзүн айтып жооп берип, ушул жерде министр өзү келип доклад кылсын Данияр Эрмекчи. Бул жөн мыйзам эмес, билесиздер. Бүт мамлекеттеги ошол журналисттер бар, журналист эмес биз дегендери да, журналистканын атын жамынып бүгүнкү күнү телефонун көтөрүп алып тартып жүргөндүн бардыгы карап атат. Ошондуктан министр өзү келип ушул жерде докладын жасасын, омбудсмен келсин, жоопкерчиликтүү министрликтердин бардыгын чакырыңыздар. Бүгүн күн тартибинен алып кийинки жумага коюп берсеңиздер, урматтуу депутаттар, ошону колдоп күн тартибинен алуу сунушум. Рахмат, урматтуу депутаттар. Акылбек Толубаевичтен сунуш түштү. Ушул маселени бүгүнкү күн тартибине алуу боюнча, себеби бул чоң мыйзам, бул жооптуу мыйзам, ошондуктан тийиштүү министрлер жоопкерчилигин алып ушул жерге келип баяндама жасаш керек деп мына баяндады жана омбудсмен келиш керек. Мен дагы кошуп кетем, мен особое мнение деп членов рабочей группы өздөрүнчө берген экен, өздөрүнүн көз караштарын. Ошондуктан мындай буну кенен талкуулашыбыз керек экен. Ошондуктан сунуш түшүп атат, күн тартибине алып кийинки комитеттин жыйынына кошумча айтасыз, мен кийинки комитет жыйынына кароо боюнча. Даана толуктоо бар экен депутат Талиевадан. Мен Акылбек Тогузбаевичтин сунушун колдоо менен анан бир эки сунушум бар да айта кетейин, себеби кийинкиге даярдана келиш керек да. Бул абдан чоң саясат. Мамлекеттин саясаты мына могу ЖМК мыйзамы жөнүндө, бул жөн мыйзам эмес да. Ошон үчүн министр өзү келиш керек. Мен бүгүн эртеңден бери эле айтып атамын. Анан экинчиден, да, омбудсмен эми бул жерде мына азыр массалык маалымат каражаттарында абдан ошол мыйзам боюнча талкуу күчү да. Рабочий группа ким дешип, анан рабочий группанын башында сиз мүчөсү болуп сиз да барсызбы? Ошол эмкиге жыйындарга келсе ошол рабочий группанын жетекчисиби, мүчөлөрүнөн келсин. Себеби омбудсмен өзү да келиш керек. Анан себеби бул жерде талкууларда айтып атат да, бул чектөөлөргө болуп атат дейт. Абдан чектөө көп. Мисалы укуктук казустарды жарата турган, укуктук ченемдерге чектөөлөрдү, нормаларга чектөөлөр киргизилип калган деген ушундай эмелерди көп айтып атат да, сын пикирлерди. Ошон үчүн жумушчу топто кимдер болгон, ошолор келсин. Эл аралык уюмдардан пикирлери эске алынбады да, эркин журналисттердин пикирлери эске алынбады деп атат. Ошол эркин журналисттерден чакыралы. Мен эмне үчүн эркин журналисттерди колдоймун? Баткен окуясындагы баягы биз бир күн утулганбыз массалык мындай демеде маалымат каражаттарынын саясатында биз бир күн утулганбыз. Кыргызстан баштады деп туруп тажик тарап аябай эме кылган да. Анан эртеси күнү биздин журналисттер, эркин журналисттер абдан жакшы профессионалдык адистигин көрсөтүп туруп алардын аргументтерине каршы маалыматтык согушта утушка ээ болгон. Мен ошону унутпайм, мен баткендин кызы катары мен ошол жакшылыкты унутпайм. Ошон үчүн
ошол эркин журналисттерден да чакыргыла. Катышсын. Себеби профессионалдар биздин үнүн угалы, бул мыйзам абдан жөнөкөй мыйзам эмес. Ошон үчүн мына сиз өзүңүзгө белгилеп алыңыз, жумушчу топту келсин, ошолордагы катышсын. Рахмат. Депутат Масабиров Толбек Атманович кошумча ошо сунушка дагы сунушу бар экен. Сөз Масабиров. Рахмат, урматтуу депутаттар. Мен акыл сөз башка менен кошулам. Анан мына жерде кийинки жыйынга мен аналитика катып турат. Расмий мамлекет тилде. Анан мына жерде особо менен членов рабочей группы сотрудник аппарата акыйкатчы по разработке АРВ законопроекта семьи деп жүрөт. Мамлекет тилде жок экен да? Хорошо. Ну, мажимес. Жанатан бери издеп атам, кыргызчасында кандай котормосу бар экен десем, жема ушундай катылып калгам. Ушу боюнча сөз түрдө мамлекет тилде эмелеп койсоң, бирок негизи бирде дагы пункттар менен жакшы эле жазылыптыр. Муну эме жанагы айтып кеткендер чогуу чакырып талкууласа жакшы болот да. Мына бул жерде натура ар кимдин өз пикирин эркин билдирүүгө сөз жана басма сөз эркиндигине Кыргыз Республикасынын Конституциясы менен белгиленген жана кепилдик укугун ишке ашыруу деп мына жакшы эле жазып атсыңар. Бирок ошону мына Акылбек Тогузбаш айткандай банчасында дана мындай билинет эле да анан суроолорун баарын суроону бербей эле коеюн азыр эми кийинки да суроолор. Рахмат урматтуу депутаттар, сунуш түштү. Бул маселени мыйзам долбоорунун күн тартибине алуу боюнча депутат Түмөбовдон ошол сунушту дошколом дош бериңиздер. Ким макул? Каршы жок, көпчүлүк дош менен аталган мыйзам долбоор күн тартибинен алынды. Кийинки аптага күн тартибине алып чыгабыз, бирок азыр айтылган сунуштарды эске алуу менен баарын чакырыңыздар министрди, обуцменди. Рахмат.